Бул жанагы глубокий, уже түшүп калган морщиналарга эме болсо, сыворотка, а бул болсо кичинекей мимический морщинкаларга экен. Кимдин көзүнүн тегерегинде, четинде кичинекей тырыштар, оозунун четиндеги кичинекей тырыштар болсо, бул комплекс пептид стоп морщинам, морщинаны, тырышты токтотуучу средство экен. Бул дагы ушундай шприц түрүндө. Бул биздин акыркы эксперт сериясындагы эң акыркы, бул прям эффект берүүчү сонун сыворотка жана концентраттар. Бул жөнүндө аябай биздин Фаберлик компаниясынын дерматологу Римма Корнеева өтө сонун кылып айтып кеткен. Бул сөзсүз түрдө баягы салонный процедураларды алмаштыруучу концентрат. Андыктан кичинекей тырыштарды токтотуп калайлы дагы, чтобы чоң чоң тырыш түшпөш үчүн уже 25 жаштан баштап колдоно берсек болот. Себеби биз күнгө чыкканда, күлгөндө, сүйлөгөндө, катуу күлгөнүбүздө бетибизге, көзүбүзгө майда тырыштар түшө баштайт. Ошону биз алдын алып, уже түшкөн тырыштарды токтотуп калышыбыз керек.